Акыбал кандай, Иван? Аллага шүкүр. Жакшыбы? Баары жакшыбы? Сени Кыргызстандан ошо мекендештер сурап атат да, кандай болуп калды, акыбалдары кандай депчи. Акыбалым жакшы, Кудайга шүкүр. Баардык мени күтүп аткан, мени сурап жүргөн мекендештерге, баардыгыңыздарга Алла ыраазы болсун. Көп көп дуа кылып туруңуздар, иншалла, аз калды. Көп өтө аз калды. Буюрса дагы жеңебиз. Мына Милан бүгүн реанимациядан палатага которулду. Урматтуу туугандар, баткендик жердештер, Аллага шүгүр, ушунчалык сиздердин дубаңыздар менен ушундай болду. Азыр индийский клип көрүп жатат ушундай. Ушул жаткан палатасы. Буюрса, эртең дагы жакшы бир кабарлардан беребиз. Аман болуңуздар. Милан, ушул тоок сорпо жасап келгем, ошону ичип атат, азыр ужин кылып атат. Диана дагы жакшы, ал боюнча дагы маалымат беребиз.